Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 28-сентябрь 2021-жыл, Ош шаарындабыз, тагыраак айтканда, Келечек базарында. Бүгүнкү чыгарышта Келечек базарынан сиздерге алтындын бааларын тартып көрсөтмөкчүбүз. Мына ушул жаңы мосттон келгениңиздерде могул жерде ушундай проход бар. Могул жерде аксессуар саткан жерден эле ортоңку могул проходдон келип кирип, ушул ряддан түз кирип барсаңыздар, алтын базарды алдыда дагы көрсөтүп өтөбүз. Мына ушунда келгениңиздерде үчүнчү ряддан түз кирип барсаңыздар, бул жакта, кечиресиз, бул жакта ушундай контейнерлер бар. Ушул жактан катар келип, бул жак аягына чейин барасыздар, алда дагы көрсөтөбүз. Мына ушул жерге келгенде, ылдыйга бир аз спусктан бир аз түшкөнүңүздөрдө, могул жерде могул жол саткан жерден катар бул жака, оң жака кайрыласыздар. Оң жака кайрылып, түз басып барганыңыздарда, ушул тарапта могул алтын базарга, ушул жерге келесиздер. Мына мында келгениңиздерде азыр алтын базарды оңдоп жасап да койгон чак экен. Мына бул жерде алтын базарга келесиздер. Ушул жака кирип келип, алтынды ушул жактан каалаганыңызды тандап көрсөңүздөр болот, буюрса. Мына ушул жемчугтар 1,5 сомдон болот экен. Мына аралаштарычы? Аралаштар 1200. 1200 сомдон экен алар. Мына бреликтерчи же күмүштөр экен, э? Бреликтер 5000ден, 4500ден. 4,5, 5000ден. 2,5ден, ар кандай. Булар уже комплектпи же бир эле штугунубу? Бир штук ошондой. Бир штук ушундай болуп калат. Мыналар 5000ден, мына калыңдары, мыналары. Мына 4500, алар 2500, алар 2,5. Бул жана илгерки күмүштөр экен өзү, а? Ооба, алар 3,5, 4 ушундай. 3,5, 4000ден болот экен. Анан мына сөйкө күмүштөрчү же мыналар? Детскийлер 500дөн, 700дөн. Мыналар, а? Ооба, комплекттер 1500дөн 4000ге чейин. Комплекттер эми мыналар эсептелет да, шакек сөйкөлөр мыналар. Ушундай, мыналар ушундай болот экен. Мына обручалкаларчы же? Обручалка, Бишкек обручалкалар 500дөн 700гө чейин, турецкийлер 800дөн 1500га чейин. 800дөн 1500га чейин. Турецкийлер кайсылар? Турецкийлер мына үч катар, мына анан кийин мына төрт катар. Мына мына төрт. Экөө бишкекский. Мына эки катар жалаң бишкекский, калган мына үч катар менен төрт катар турецкийлер экен. Аял кишилерчи? Кыздардыкы? Обручалкалар Бишкек 3000ден жогору, 3000, 4000. Россия 4000ден 10 000ге чейин. 4000ден 10 000ге чейин, мындай граммына карап неме болот да өзү, э? Мыналарчы же? Россия 5000ден 15 000ге чейин. 5000ден 15 000ге чейин болот экен мыналар. Негизи российский алтын граммы канчадан болуп атат эже? 3800. 3800. Кыргыз алтынчы, Бишкек? 2,5. 2,5. Мындай энелерге дагы ылайыктуу мындай жакшы шакектер бар экен. Буларчы эже, мына чоңу канча болуп, ушу энелерге ылайыктуу? 7000ден. 7000ден. 7000 сом дейт. Мына шакектин баалары ушундай болуп атат экен алтындын. Мына цепочкалар да сизденби? Сиздики эмеспи? Эженики эмес экен. Мына шердалит деген таш экен. Бул 2000 сом экен, ушул турушу 2000 сом дейт. Мыналарчы эже, булар деле? 1,5. 1500дөн. Кандай таш булар негизи? Мына бирюза, мына аралаш, мына неме, янтарь. Янтарь. Мына жемчуг. Жемчуг. Жемчуг канча эже ушул? 1,5. 1500 сом экен да жемчуг. Андан кийин мына цепочкасы, мына браслет экен бул, а? Браслет 15 000. 15 000 сом. Мына 20 000. 20 000, чоңу. 14 000. 14 000 сом браслеттер. Андан кийин мына комплект сөйкө шакектерчи эже? 25. 25 000 сом. Бул комплект, э? Комплект. Мындай сонун комплекттер да бар экен. 20 000. 20 000 сомдон. Мына сөйкөлөрчү, булар уже? Сөйкөлөрдүн мынасы 15 000, мынасы 10 000. 15, 10 000 сомдон дейт. Мына өзү, мына эки окшош эле экен, а кичине? Өзү 15 000. Өзү 15 000 сомдон. Комплект 25. Анан комплект уже мына жерде бир аз эле мындай разницасы бар экен да, разницанын айырмасы. Мына кичинекей кыздаргачы алтындар? 4500ден. 4500ден. Россия. Россия алтындар, а? Мына катар эле Россия, а? Бишкектер 2500. Нары Бишкек бул жакта экен да. Мына бишкектер 2500ден катары мыналар. Мына комплектчи, ушул комплект да жакшы экен. 15 000. 15 000 сом. Бул Бишкек. Кыргыз алтын. Кыргыз алтын. Кыргыз алтын экен. Мыналар дагы жакшы экен өзүчө, мыналар дагы. Канча бул, эже? 26 000. 26 000 сом. Эң жакшысы кайсы болуп атат? Ушулар да. Ушулар. 27 000, мына 22 000, мына 37 000. 37 000. 25 000. 25 000. Мына 35 000. Мына 35 000 дейт. Мына гүлдөрү дагы аябай сонун. Мына көрүнүп атат. Көрүндү. Аябай сонун экен гүлдөрү дагы. Жакшы шакектер экен булар. Анда мына энелерге ылайыктуулар, мыналар дагы ушул экөө жакшы эле. Кыргыз алтын алар. Канчадан булар? Мына 7000, мына 6500. 7000, 6500 менен болот экен. Мындай браслеттер жок экенсиз да, бекиндей каттыгынан. Рахмат, эже, Алла ыраазы болсун. Мына ушул браслеттер мындай чоң эмеси менен бар экен, 22 000 сом алтын. Бул Россия алтынбы, кыргыз алтынбы, эже? Россия алтын экен. Сортир деп. Мына жемчуг алтын менен аралашкан чогуу да, эже? Ооба. Канча аралаш, канча сом? 25 000. 25 000 сом дейт. Чисто российская. Чисто российская экен. Мына саат дагы эме, а? Саатта 70 000. 70 000. Иштейт саат, а? Саат өтө сонун иштейт. Сааты өтө сонун иштейт. Россия эме, союз. Сөзмө сөз. Ооба, айтып туруш керек да. Буларыңыз эң жакшысы кайсы болуп атат, ходовой? Бардыгы ходовой. Бардыгы. Тандаган. Тандаган. Мына энелерге ылайыктуулары канча, эже, мыналар? Булар 16 миңден, булар 28 миңден. 16 миңден, 28 миңден. Ушул сиз курактуу бир 35-40 жашка чейинкилергечи? Алар мынандай тагат. Ушундай тагат экен. Канча болуп атат булар, эже? Мынаны тагат. Ошо ошентип көрсөтүп. 25 000. 25 000 сом. Бирок чынында Мына дагы. өтө кооз экен. Тоже интересно. Мына ушулар дагы аябай мындай, эже өзү билет да, баягы өзү теңдүү куштар ушулар да. Ошондой да. Ушулар болуп атат мына. Жакшы, ушулар дагы жакшы экен чынында. Андан дагы мындай более жашыраак жаңы келиндерге кайсылар алдың? Мынаны алат. Мыналар болуп атат. Надежный. Баасычы? Мына 25 000, мынаны алат. Еще одна глазка есть, мынау. Мыналар дейт. Мыналар. Бул канча ушул? 25 000 тегерек баары эле. 25 000дин тегереги экен ушулар катары. Мынаны да азыр илдим, тоже интересно, мына. Мыналар, бул кооз экен чынында мына. Ушу дагы бар. Ушул дагы тоже кооз экен. 25 000 болот. Бул дагы 25 000 болот. Мына да мода, последний совсем, Картьер деген. Бул канча? Тоже 25 000. Бул деле 25 000 сом комплект, бүт. 1000 бар сом. Комплект. Туда сюда болот. 1000 сомдон эми кемитип, кичине эме болот экен, а? Кемитип берсе болсо керек. Обручалкаларчы? Обручальныйлар 5500ден, мына обручалкалар. Бул жакта дейм, мындай ассортимент бул жакта экен да, карап тандап алсаңыздар болот экен. 5500 дейт. Мындай браслеттерчи, эже? Ютубка чыгып калбасак. Жок, адам кошулбайт. Мыналар 18 000ден. 18. 15 000ден. 18, 15 000 сомдон дейт, эже. Жакшы, Алла ыраазы болсун. Мына уже катар. Өзүбүздү тартпак. Жок, адам тартылбайт да, мен адам тартпайм постоянно. Байытыбы биздики. Мына жемчуг сизден экен, а? Канча, эже, бул? 12 000. 12 000 сом. Мыналарчы, мына эмеси, жазуусу менен мээрим дейби? Мен 13 000. 13 000 сом дейт. Мына мээрим деген жазуусу, мээрим деген эжелерибиз келип алсаңыздар болот экен. Мына күлүштүн эмесичи, колокольчик? 6500, желтый золото, итальянский. Итальянский дейт. Мына уже жоонураактар экен, а? Булар канча болуп атат, эже? 18. 18 000 сомдон. А мына мужской эмени, обручалканы, күмүштөрүн көрөт эле, канчадан болду булар? 1200дөн тазасы. Тазасы 1200дөн, тазалар экен. Мына мындай катар өзүңүздөргө карап жакканын алсаңыздар да болот экен. Сизде кайсынысы мындай жакшы? Баардыгы ходовой. Ходовой баардыгы. Азыркы заманбап. Заманбап стилге. Мыналар дагы ушу чоң энелерге ылайыктуулар. Чоң эжелерге. Канча бул? Алар 15 000ден. 15 000 сомдон. Ошондой эле чоңу мына 21 000ден. 21 000. Эми бул сиздин эмеңиз боюнча канча жашка чейинкилер куракка? Булар 60тан жогору жаштагылардын баарына туура келет. 60тан жогоруларына. Уже 50дөн, 40тан ылдыйларына сизден кайсы? Ылдыйларына мориклер жакшы. Бул канча болуп атат? Жакшы. Бул комплекттер 20 000. 20 000. Мыналар бар. 30 жаш, 40 жаштарга чейинки кыздарга жакшы. Мыналар жакшы жаштарга. Мыналар, мынол Жаңы экөө. келиндерге мыналар жакшы, сөйкө салдыган мыналар. Бул канча болуп атат, эже, жаңы? Булар 18 000, 19 000, 20 000. 18, 19, 20 000ге чейин. 22 000. Булар 22 000 дейт мыналар. Мынал экөө чынында мындай мага көрүнүшү жакты. Канчадан, эже, булар? Алар 10 000ден. 10 000ден. Российский. 10 000ден. Мына российский алтын, жакыныраак да көрсөтөйүн. Мына көрүңүздөр. Российский да 585 болот, а? 585, 83 деле боло берет. 83, 85 деле боло берет дейт. Союздун маалында баскандар 83. Мынал уже Алар кыргыз алтын. Кыргыз алтындар. Кичинекей кыздардыкы. Кичинекей. Мына ушу канча, кичинекей, эң кичинекей? Алар 800 сомдон. 800 сомдон. Мыналар уже размер чоңойбойт экен барган сайын, а? Могулар 2200, мыналар 2000ден, 2300, 2000, 2000ден, 1800. 1800 дейт. Анан мынал дагы эң көп ушул чоң энелерден көбүнчө ушуну көрөм да. Бул канча болот, эже? 10 000 болот. 10 000 сом болот ушул. Кыргыз. Кыргыз алтын, Бишкек. Бишкек экен мына. Мына ушундай алтын. Жакшы, эже, рахмат, ден соолукта болуңуз, ар дайым ушундай эл кызматында жүрөңүздөр. Мына, урматтуу ага эжелер, сиздер бүгүн Ош шаарынан алтындын бааларын көрдүңүздөр. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.